2019 жылдын 1 январынан тартып Кыргызстандын пенсия курагына жеткен жарандары пенсия алыш үчүн документтерди чогултпайт. Тиешелүү документтерди чогултуу милдети социалдык фондго жүктөлөт. Жаңы мыйзам күчүнө киргенин Жогорку Кеңештин депутаты, мыйзамдын автору Алык Карашев кабарлады. Пенсияны чегерүүнү жөнөкөйлөтүү боюнча биз мыйзам долбоорун кабыл алганбыз. Документтер соцфондко керекпи? Соцфонд аларды өзү чогултушу керек. Адам 30-40 жыл иштеп, пенсиянын документтерин 6 ай, 1 жылдап чогултпашы керек. Ал соцфондко келди, арызын берди, паспортун эмгек китепчесин берди, калганын соцфонд өзү чогултушу керек. Бул мыйзам 2019 жылдын 1 январынан күчүнө кирет. 2019 жылдын 1 июлунан тартып соцфондто атайын пенсионерлер үчүн бөлмө ачылат. Каалоочулар ал бөлмөгө кирип, канча пенсия алып атканын электрондук түрдө көрүүгө мүмкүнчүлүк алат. Майыпалдарын баккан ата-энелерге 2019 жылдын 1 январынан баштап 4900 сомдон төлөнө баштайт. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров кабарлады. 1 январдан тартып бул ата-энелерге 5000 сомго жакын суммадагы айлык төлөнө башталат. Кийин биринчи топтогу чоң майыптарды караган адамдарга да биз келечекте мүмкүнчүлүккө жараша акча төлөнү караштырып атабыз, деди ал. Бул максатка мамлекеттик бюджеттен 420 миллион сом каралган. Маалыматка ылайык, майыпаласын баккан ата-эненин эмгеги мамлекет тарабынан расмий таанылып, кийин пенсияга чыгуу мүмкүнчүлүгү да каралган. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалыматы боюнча, азыркы учурда өлкөдө 29 миңден ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген бала жашайт. Анын ичинен 6 миң бала ар дайым көзөмөлгө муктаж. Кыргызстанда мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды баккан ата-энелерге айлык төлөп берүү, баланы караган жылдарын эмгек стажына кошуу маселеси 15 жылдан бери көтөрүлүп, бирок чечилбей келген. Кече 3 январда Карабура районунун Аманбаев айылында 250 тонналык вакуумдук муздаткычтын ачылыш аземи өттү. Бул тууралуу айыл өкмөттүн башчысы Манзур Темирбеков билдирди. 250 тонналык вакуумдук муздаткыч Талас облусунун өнүктүрүү фонду тарабынан 12 миллион 900 миң сомго алынды. Муздаткычка айыл чарбасында кеңири өстүрүлгөн болгар калемпире жана түстүү капуста, өрүк, алма жана башка жемиштер сакталат, деди ал. Иш-чарага Талас облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мураталиев, Карабура районунун акими Баратбек Сыдыкназаров баш болгон чиновниктер катышты. Маалымат булагы Турмуш Кийжи. Нарын облусунун Актала райондук үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчилигине кызматтык автоуна берилгендигин борбордун башкы дарыгери Райымберди Мамашарипов аймактык кабарчыга билдирди. Маалым болгондой, райондук бийликтин аракети менен алынган Volkswagen Passat үлгүсүндөгү автоуна аталган борбордун башкы дарыгеринин пайдалануусуна берилген. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. 31 декабрда саат 18:00 чамасында Нарын облусуна караштуу Кочкор районунун Каратоо айылынын тургуну райондук ички иштер бөлүмүнө телефон аркылуу Каратоо айылындагы үйүнөн бир тууган энисинин жансыз денеси табылгандыгын билдирген. Билдирүүнүн негизинде окуя болгон жерге Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнүн ыкчам тергөө тобу барып, 47 жаштагы тургун өзүнүн жашаган үйүнөн күч колдонулуп өлтүрүлгөн жансыз денеси табылган. Медициналык эксперттин алгачкы иликтөөлөрүнүн жүрүшүндө маркумдун башынан арткы тарабына катуу кырдуу жана учтуу буюм менен 9 ирет чаап өлтүрүлгөнү аныкталган. Бул кылмышка шектүү Кочкор районунун 1991 жылы туулган тургуну кармалып, убактылуу кармап туруучу жайына камакка алынды. Тергөөнүн жүрүшүндө аныкталгандай, каза болгон адамдын үйүндө чогу спирт ичимдиктерин ичип отурушкан. Алар уруша кетишип, шектүү жаран маркумду темир түтүк менен башка чапкылап өлтүрүп, андан соң ал темирди сууга ыргытып жиберген. Учурда далил буюм алынып, азыркы мезгилде тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Жатакананын 4-чү кабатынан 8 айлык баласы менен кошо секирген келинге карата Ош шаардык соту өкүм чыгарды. Отурум 2018 жылдын 27 декабрында болгону соттун токтомунда айтылат. 3 баланын энеси 2018 жылы 6 сентябрь күнү саат 17:00 чамасында Ош шаарындагы Урицкий көчөсүндө жайгашкан көп кабаттуу жатакананын 4-чү кабатында коридордун ачык турган терезесинен кулаган. Соттолуучу 2018 жылы 6 сентябрында саат 16:30 чамасында алкоголдук ичимдик ичкен абалда башка бирөөнүн өмүрүн кыюу максатында 2018 жылдын 21 февралда туулган баласы менен кошо Урицкая көчөсүнүн номер 6 үйүндөгү 4-чү кабатта жайгашкан номер 58 батиринин терезесинен боюн таштаган. Ал өзүн жана баласын өлтүрүүгө аракет жасаган. Анын кесепетинен баласы денесинен жаракат алып, Ош облустук балдар ооруканасына жеткирилген. 2018 жылдын 21 ноябрындагы соттук медициналык экспертизанын корутундусуна алайык. Баланын баш мээси ачык түрдө жаракат алып, баш сөөгүнүн желке бөлүгү сынып, баш мээси 3-дара жада
эзилип, баш мээ кабыгынын үстүнө жана астына кан уюп калганы аныкталган. Бул жаракаттар оор дене жаракаттардын катарына кире тургандыгы көрсөтүлгөн. Ал эми соттолуучу алган жаракат кашка желегинин моюнчасы жабык түрдө сынган, баш мээси жабык түрдө жаракат алып, баш мээси чайкалып, башынан жана оң тизе муунунан жаракат алган. Жумушка жарамдуулугун жоготуусу ошол кезде 33% болуп, соттук химиялык экспертизанын корутундусуна ылайык. Окуя болгон учурда канынан спирт ичимдигинин концентрациясы табылган. Соттук отурумда соттолуучу күнөөсүн мойнуна жарым жартылай алып өкүнгөнүн айтты деп айтылат маалыматта. Айыпталуучунун айтымында 17 жыл мурда Өзгөн районунун 1981 жылы туулган тургуну менен жарандык никеде жашап баштап 3 балалуу болушкан. Алар 5-6 жыл мурда Карабалта шаарына көчүп барышып, ижарага алган Батирде жашап турушкан. Наабайканада иштеп жүрүшкөнүн күйөөсү арак ичкендиктен үйүндө уруш чыкканын айткан. Алардын улуу эки баласы Кайыңды шаарында жашаган кайын атасы менен кайын энесинин багуусунда болчу. Акыркы жолу 2018 жылдын 9 августунда күйөөсү менен урушуп экөөнүн ажыраткан кайын энеси келини менен кичүү небересин Ошко такси аркылуу кетирген. Ал Ош шаарында бир тууган эжесинин жатаканадагы Батиринде жашап жаткан. Ошол учурда турмуштан кыйналып, арак ичип, мас абалда өзүн өзү өлтүрүүнү чечкен. Ал эми 8 айлык баласын башка бирөөлөргө кор болбосун деп өзү менен кошо өлтүрүүнү ойлогон. Ош шаардык сотунун судьясы айыпталуучу аялды Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 28 жана 97 беренесиндеги 2 бөлүмдүн 3 пункту менен күнөөлүү деп таап, мүлкүн конфискациялоо менен 12 жылга эркиндигинен ажыратты. Ал жазасын эркиндигинен ажыратылган аялдардын түзөтүү абагында өтөй турган болду. Ал эми жаза өтөө мөөнөтү камакка алынган күндөн 2018 жылдын 12 октябрынан тарта эсептелет. Ош шаардык ички иштер бөлүмү тастыктаган маалымат боюнча жаракат алган наристе дарылануудан кийин чоң энесине өткөрүлүп берилген. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Thank you.